Садике сейчас буйруса, вторая рубрика пойдет у нас. Посмотрели мультфильм «Soul», «Душа». Вот. Очень сильный мультик был. В общем, это сейчас вступление же. Здороваемся с вами. Вот. Всем салам. Хай. Так. Короче, у меня вопрос туда. Как думаешь, то, что мама за него решала, нет, ты будешь учителем работать, правильно было или неправильно? Вот как раз сейчас будет очень много школьников как раз может будет. За вас тоже, я думаю, родители решают, наверное, говорят вам, вот ты будешь только им и все. А когда вы настаиваете на своем, они говорят, и слушать не хочу. Будете вот юристом, например. Я думаю, у них тоже есть. И там тоже у него мама настаивает, ты будешь учителем. Вот. Да, как ты считаешь, правильно, неправильно? Бетте неме болот байбы? Мен өзүмдүн опытымда мага болгон эмес да. Мен ата-энем айткан эмес да, неме депчи. Сен муну болушуң керек депчи. Примерно айтканда. Биякта негизи менин оюмча ата-энелер жамандык каалабайт. Жамандык каалабайт. Анан кийин баардык эле өзүм каалаганды болом десе, анда биринчиден өзүң каалаган эмне деген суроо чыгат да. Өзүң каалаганды сен чындап каалайсыңбы же кокус бир жерден көрүп калып жагып калды же бир жерден көрүп жагып калса уже сен каалаган болуп атат да, бирокчу. Да. Ооба. Ошондуктан туура менин оюмча апасы дагы бир жактан туура айтып атат. Апасы мугалим бол деп кыйнаган жок, апасынын максаты главное неме болуш керек деп атат да, эң башкысы стабильный, туруктуу айлык акысы болуш керек, анан пенсияга чыгыш керек. Она просто переживает за сына, что он потом ни с чем останется, как он проживет, да? Эч нерсе жок калбасын депчи. Да. Менин оюмча баланс болуш керек да. Бирөөлөр сени түртүп туруш керек. Болбосо баардык эле музыкант болуп кетсе, немени ким кылат, мисалы, билбейм. Химияны, биологияны ким кылат, физиканы ким кылат, финансыны ким кылат. Не, но здесь же не родители это рассчитывают. Так, у него сын будет музыкантом, поэтому мой не должен быть музыкантом. Это негизи так складывается естественным образом, что родители настаивают. И так получается, что многие дети, которые хотели быть, например, музыкантами, в итоге из-за того, что родители настояли, стали там юристами, экономистами. То есть это естественный процесс, я думаю. Мындай нерсечи сага суроо. Канча адам? Дүйнөдө канча кесип бар? Да, вот. Мынча кесип бар, э? Эми ошончо кесиптердин арасынан менин оюмча жаштыгыда адамдар эмнени каалайт? Же музыкант, же футболист, же боксер, ну да, спортсмен. Ну, про спорт можно будет еще взглянуть с той точки зрения, что многие в тяжелый вид спорта, такой как бои без правил или бокс, идут не от того, что они хотят, а потому что это один из путей им выбиться. Вот Майк Тайсон, он, по-моему, своему сыну, когда его сын сказал, я хочу быть боксером, и он вроде в интервью говорил там, типа, я не думаю, что у моего сына, вроде бы, я не помню точно, да, был смысл такой, и может и не Майк Тайсон, но там вроде как я помню, он сказал, у него нету того, что было у меня, я хотел выжить, я должен был выжить, мне нужен был огонь, я готов был рвать, метать все, а у моего сына все есть, у него нет вот этой жилки, как это, огня. Вот, и многие идут через этот, пробиваются. Вот, например, когда Ислам Махачев и еще Магомед Рашидов, по-моему, были, это UFC бойцы бывшие, точно не помню, как звали. Когда их спросили, кем бы вы были, если бы не UFC, они сказали, ну, наверное, таксистом. Кто-то сказал, наверное, пастухом, да, почему? Очень просто так. Вот, в какой-то степени именно вот эти тяжелые виды спорта, и вообще любой вид спорта, он именно помогает пробиться. Да, жестко, легко. Через упорный труд, конечно же. Вот. А вообще, в принципе, я сказал сейчас тяжелый вид спорта. Мне кажется, вообще любой вид спорта может помочь. Здесь можно... Кымбат спорттор бар го? Вот, это может... Лыжа, шоуле лыжа. Бул Кыргызстандын реалиде, чындыгында бул кымбат спорт. Да. Гольф мечтай. Да. Мисалы, да, тура? Да. Теннис. Большой теннис. Ал дагы мечтай. Кыргызстандын реалинде, Кыргызстан шартында кайсы менен алдыга чыкса болот? Жеңип чыкса болот? Күрөш, бокс, билбейм, мына сен барып аткандар. Не. Күрөш, бокс, бои без правил. Бои без правил. И вот сейчас у нас очень хорошо футбол выстреливает. Возможно. Не, есть, да, вот должен футбол быть. Я слышал, у нас какая-то наша
Да. Она Гүлжигит, Азат. девушка, она прошла в норвежскую команду, что ли, вроде, в Норвегию. Да, вот, короче, это есть. Же, бирокчу, А. футболда чындап кыйын да. Да. Мен билгенден чыккан футболисттер бар го, күчтүүлөр. Кичинесинен футболго неме болгондор да. Шартын түзүп, жакшы неме кылып бергендерчи. Мгм. А бирок жакшылап карасаң, бардык күчтүү чыккан спортсмендер жаштыгынан барган окшойт. Кыргызстандагы жок дегенде. А вообще, я думаю, не, фигня все это, честно говоря. Я думаю, выстреливают именно те, у кого есть огонь в душе, которые готовы идти до конца. Потому что я знаю, вот в 20 веке один из топовых боксеров, он в бокс вообще пришел в 25 лет, по-моему. В 25 начал. А нынешний тяжеловес боксер Энтони Джошуа, по-моему, вообще в 18 лет пошел или в 17-16 лет. Ну, да. Вообще, в общем, да, с детства идут. Шындай окшойт. Да, есть такая тема. Кыскасы мындан мен айткым келгени, Да. эч бир адам кичинесинде доктор, музыкант, космонавт, президенттен башканы каалабайт да. Примерно. Грубо говоря. Грубо айтканда. Да. Демек калган баардыгы Мгм. айла жоктон иштеп атабы да. Анда ата-энеси неме болгондо, ата-энеси киришпесе, Мгм. кандайдыр бир деңгээлде. Анда баары эле ошол спорттор, ошол кесиптер жакмактагы ошол боюнча кетмекпи. Нет, ни в коем случае. Это все в детстве хотят дети. А нет, стоп, мне кажется. Да, в детстве хотят. Со временем, когда подрастает, уже взгляды, где-то общение, где-то опыт, это все сказывается, и уже человек сам выбирает, в принципе. А где-то, в каких-то случаях, честно говоря, я думаю, надо, чтобы родители. Ооба, мен оюмча керек. Себептен баары бир жаш бала болгондон кийин чындап билбейсиң да. Да, вот это есть такое. Анан Нелегко. ооба. Тура. Бирок категорично ката ата-энең көрсөтпөш керек деген да болбойт, бирок ата-энең 100% көрсөтүш керек деген дагы болбой калат окшойт. Ну да. Они не должны, прислушиваться. Опять эта тема, да? Но я точно знаю, что родители, как ты сказал, они желают только хорошего, и когда они советуют что-то, говорят, они это говорят из своего житейского опыта, да? Да. А он у них просто колоссальный. Бирок сен дагы ата-энең билбеген нерсени билишиң мүмкүн да. Же сезишиң мүмкүн да. Ошондуктан ата-энең дагы сени угуш керек да, эгер сенин аргументтериң неме болсочу. Да, Оор эле болсо, басымды, весомый болсо. да. Но тогда, смотри, в этом случае родители должны уметь беседовать, разговаривать с детьми. А то многие родители же тоже как делают там? А что ты знаешь? Давай подрасти вначале, да? Тоже есть. Онусу дагы бар. Вот. Сенде суроо барбы? Да, у меня есть. Сейчас. Ага. Там в этом фильме посыл был такой: уверенность и эгоцентричность. Они вот в мультфильме так сказать, так, вот этим троим, ну или что там, уверенность, а вот этим давайте эгоцентричностью. Да. Эгоцентричность был, эгоист был? Да, эгоист. Да, на себе сконцентрирован. Өзүнө центре. Ага, вот, они говорят, вот так, это им дадим. Вот как ты думаешь, дети рождаются уверенными и эгоцентричными? Или они становятся уверенными и эгоцентричными? Здесь как раз это две противоположности. Уверенность — это то, что относится к хорошему, эгоцентричность — то, что относится, я думаю, к относительно негативному. Относительно. Да, негативному. Да. Бирок, точно айта албайсың да, экөөнү теңчи. Ну да. Уверенность бул точно жакшы, кандайдыр деңгээлде. Бирок Да. эгоцентричность бир аз проблемасы бар болушу мүмкүн. Мгм. Бирок жаман эмес да. Думаешь? Да. Почему? Неме кээ бирлер айтып калат. Бардык адамдар эгоист болсо дүйнө өнүгөт деген маанидечи. Ага. Эгоист дегенде өзүң эле үчүн эмес, өзүң, үй бүлөң деп кирип кетет да. Эгоист болгондо. Эми алардын ошол түшүнүк боюнча бир аз өзүңдү ойло, үй бүлөңдү ойло. Ошондо ар бири өзүн ойлосо, үй бүлөсүн ойлосо, Анда ошондо- только волктор жашар. анысы да болушу мүмкүн. Биактачы мен башка бир нерсени эстедим. Мисалы, мындай нерсе бар да, бир ата-энедин балдары Мгм. характери бар го. Же атасына, же апасына окшош болуш ыктымалдуулугу көп да. Ага. Бул не үчүн? Ошол немеде тарбиялангандыгы үчүн. Чөйрөдө. Чөйрөдө. Ну, атасыны көрүп өстү, апасыны көрүп өстү, тууганын көрүп өстү да. Ага. Анан ошолордун реакцияларын үйрөнөсүң да. Так. Анан ошого жараша сенин характериң пайда болот. Бирок, биякта бир нерсе бар. Менин оюмчачы, сен
бирөөнүн баласы Мгм. атасыны, апасыны көрбөй туруп башка жакта өссө дагы, Мгм. бирок атасы апасына окшошураак болот характери. Да, Не думаю. үчүн? Может, генетика? Генетика. Бирок генетикадан кантип өтөт да? Ну вот смотри, я вообще без понятия Мгм. как. Ну вот я даже не знаю, переходит ли или нет. Вот по теории. Я тогда спрашивал, вот, например, я до жути ленивый, да? И я спрашиваю, слушай, вот у друзей, которые сейчас медицину изучают, Мгм. я у них спрашиваю, а если я начну там, начну над собой работать, и вот эту свою лень искореню и стану настолько мотивированным, движущим, которого нельзя остановить, моим детям это передастся, да? Да, передастся у тебя. Они, что они мне говорят? Гены меняются, да? Но, соответственно, они подразумевают, что характер или вот эта часть, да, в какой-то степени, она формируется и закладывается этим Геном. геном, да, генетикой. Это есть. И плюс, там что-то моргнуло. Или мне показалось. Жак Фреско. Я как раз его это видео смотрел. Он сказал, вы что думаете, вот типа, да, был, если Вольфганг, как? Или Бах, короче, один из этих великих музыкантов, если бы его закинули куда-нибудь туда, куда-нибудь на остров, к местным жителям, которые, допустим, ну, смысл, да, его, дикари такие, прям, с луком бегают, убивают, как вы думаете, он бы написал такие же симфонии, да, птички? Жоқ, конечно. Нет, конечно. И потом он говорит, это все чойры. Понял? Окружение все решает. Вот так вот. Бирокчу мен мындай өзүмдүн кээ бир жетишкендиктерим бар да жашоодочу. Так. Мындай типа өзүм открытияларым деп коеюн да. Мындай реально өзүм ойлоп таптым деп кой. Так. Бирок бул немеде менин оюмча бирөө дагы эле ошол немеге келген. Выводко. Бул неме баягы нерсе. Генден характер кантип өтөт десең, жалкоолукчу. Мисалы, сен ата-энеңдин гени бар да. Анан сенин ата-энеңдин гени сенин дене түзүлүшүң сенин характериңди неме кылат, түзүп берет. Менин оюмча, сен слабый болсоң, боюң кичине, арык күчүң жок болсо, сен скорее всего злой адам болбойсуң да. Не, злой эмес, типа неме, агрессивный болбойсуң да. Агрессивдүү болбойсуң. Бирөөлөр бир нерсе десе эле, бар туруп каршы чыгып, неме болбойсуң. Неге? Сага физикаң буга мүмкүнчүлүк бербейт да, не позволяет. Ошон үчүн сен андай адамдар белгилүү бир характерде болот. Обычно. Жоошураак болот да. Эми кара. Демек, сен күчтүү болсоң, соответственно, агрессивныйраак болушуна мен көп да, вероятность. Значит, сен башка жакта ата-энеңден башка жакта туулсаң дагы, сенин физикаң ошого жол бергендиги үчүн, анан сен ошол характерге бара атасың да. Муну, мен муну бирок немеден соционика деген неме бар. Типа илим бар да. Илим эмес, бирок почти илим сыяктуу да. Ошол жакта бар, адамдардын түрлөрү бар, характерлери. Мындай деп бир 10 группа бар, 15 группа бар, эркин бөлө берет. Анан эң кызыктуусу, белгилүү бир характердеги адамдардын дене түзүлүшү дагы окшош болот да. Белгилүү бир? Определенный, если у тебя есть определенный характер, да? Да, характер, да. Тогда у тебя и тело какое-то определенное. Да, определенное. И сен бир адамды карап туруп эле, денесин карап туруп эле, примерно айтсаң болот да. Какой у него характер? Да. Ага. Давай я так сейчас дополню твои слова. Я замечал, что вот обычно в классе, допустим, да, вот, ну, я обычно, недавно только школьником был, самые такие худенькие, допустим, такие ребята в классе, они самые добрые всегда. А чуть-чуть более уже такие, которые становятся, не признают, что-то бьют, докапываются, как-то так хоть. Вот это есть действительно. Вот, это может подтверждать твои слова, выводы. Да, есть такое. Ну а так ты не ответил на мой вопрос. Итого, как ты думаешь? Врожденно, не врожденно? Получается, примерно врожденно. Приблизительно врожденно, да? Но бирок немени дагы эстен чыгарбаш керек го дейм. Адамдын өзүнүн баары бир мындай 100% ошону менен кетпейт дегендечи, бирок немеси көбүрөөк деп ойлоп атам да. Ыктымалдуу болгочу. Анан мен бирок билбейм негизи. Ответ жок сыяктуу да, жооп жок сыяктуу. Это для меня сейчас звучит, ну, хотя есть вероятность, что то, что ты сказал, там должен быть смысл. А так для меня, почему его назвали того главного героя Джо? Ошондой эле, да, для меня все идет. Менин оюмча Джодо дагы смысл тапса болот, бирок бул уже
бессмыслица деген сияқты да. А бирок Это как, именно, да? В школе ты литературу читаешь, вроде прочитал, но вроде по фигне, ничего такого нету. Ну все обычно. И вот учитель по литературе начинает. Вы знаете, автор хотел заложить. А нет, я где-то прикол этот видел. Описание шкафа идет просто обычный шкаф. Я прочитал, шкаф описали. И только учитель по литературе может сказать, нет, автор, описывая этот шкаф, хотел там добавить туда такие-то значения, такие-то смыслы. Вот сейчас мы то же самое сейчас делаем. Почему лунный ветер? Қара. Мен ойымша мындай кинолардачы, эми бул кинофильмдер, по-любому мультфильмдечи, булардын бюджети 100% бир канча миллион да? Доллар. Да. Анан кийин болсо, биякта ар бир детальдын немеси бар да? Мааниси бар да? Смыслы? Анан немеде мисалы баягы жерде, баягы неме популярный бир өзүнчө эле психологический тест бар. Неме дегенчи, стаканга жарым сууну коет да? Да. Анан кийин бул не дейт го? Стакан кандай деген? Стакан кандай десем не дейт? Не. Стаканда канча суу бар? Же бул стакан кандай? Наполненный. Деп атасыңбы? Ооба. Неменен толгон? Суу менен толгон. Мнерден эле суу турбайбы? В смысле этот? Это все иллюзия. На самом деле вода где-то здесь вот. Мы все внушаем себе, на самом деле вода вот так вот. А если по факту, вода и здесь. часть вот этой воды она в тебе сейчас. Так что она, в принципе, в этой комнате это вода, да? Так что ничего не исчезло, не испарилось. Да, окей. Да. Квантовая кирип кеттиң. Квантовая физика, да? Базар нет. Неме? Типа бул стакан наполовину пуст или наполовину полон дейт го? Да. Что думаешь? Или что скажешь? Полон. Наполовину полон. Да, для меня всегда полон. Для тебя всегда полон. Да, потому что я... Типа, если подходить... Мына кара. Биякта эки стакан турат деп кой. Бирөөсүдө суу толук турат, бирөөсүдө жарым турат. Да. Стаканды берип койчу дейт да сагачы. Да. Кайсы стаканды дейсиң да? Же не, наоборот. Сен айтасың бирөөгө. Могу стаканды берип кой дейсиң. Мына жерде толук суу менен стакан турат, биякта жарым суу турат. Да. А мен айтам, кайсынысын десем сен не дейсиң? Если мынаны алгың келип атса. На русском. Вот этот, да, если захочу взять, который запомнил, да? Блин, я бы сказал, который полупустой. Который полупустой, да? Да. Но здесь относительность, здесь теория относительности. Потому что относительно этого стакана, он-то... или можно относительно было, конечно... наполовину полон десең. Да, кстати, да, можно было сказать. Который наполовину полон, подай, пожалуйста, да. Бул тест өзүнчө эле бир убакта популярный болгон сыяктуу да. Бирок чындыгында биэс да. Бул bullshit деген сыяктуучу. Понял. Эми кээ бир адамдардын ою боюнча өзүнчө эле тип эгер сен бул стаканда жарымы бош десең стакандын, сен негативдүү адамсың дейт да. Бошту көрүп атасың депчи. Анан стаканда жарым суу толук десең, сен болсо өзүнчө эле позитивдүү адамсың, бүт нерсени жакшы жагынан карайсың деген сыяктуу айтат да. Бирок бул биздин маданиятта мындай да. Бүт жок деле бош стакан дейбиз да, анан жарым бош деген сыяктуу сүйлөйбүз да. Бул эми билбейм, анчалык эле неме тест эмес деп ойлойм да менчи мындай. Смысл бар депчи. Бирок биякта баягы бала неменин денесине кирип калганда, Джонун денесине, 22 Джон денесине кирип калганда, метронун астынан неме алып ичти. Смузи, бир нерсе. Бирдемкени. Сокто алды дагы. Ичип атса, мышык сурады. Да. Мышык сурады, "Мен каяктан таптың ичип атасың?" десе, ол прикинь, немен элестет, немен астынан таап алдым деди, да? Сиденин астынан таап алдым, анан он наполовину полон экен деди, да? Түшүндүңбү? Болбосо, мындай да айтып кетти, бирок биякта авторлор нени айткысы келип аткан, типа немеден келген душа, наркы дүйнөдөн келген душа, жашоону көрөлүк, да. Жашоону көрөлүк, таптаза адам да. Да. Анан таптаза адам стаканды көрсө, жарым наполовину полон деп айтат экен да. Деген ойду айтып атат авторлордун ою боюнча. Стопудово. Я так думаю, я согласен, солидарен с этим. Что, убирать? Да. Что на степ кеттің? Жазып койдум да. Базара нет. Да у меня есть, у меня,
суроолор Есть, болсо. есть. Жизнь предопределена или не предопределена? О май gosh. Gosh нан ба? Көчнан ғой да енді. Жашоо. Хорошо, смотри, возможно, это будет сейчас тяжелый Ага. вопрос, его можно потом. Мгм. Давай сейчас тогда этот. В целом, насчет этой ситуации, то, что он хоть и этот, вроде как упал же в канале туда, Ага. а потом, в принципе, его там другой мир его ждал, но то, что он хотел вернуться вот так вот получить, потом он вернулся, Мгм. сыграл Мгм. и захотел уйти уже, знаешь, он типа, Мгм. вот на всю эту ситуацию как ты смотришь? В принципе, до того, как он это сыграл, Мгм. он прям грезил этим, я хочу, это моя Ой, мечта, ой, там, ой. жизнь. А нет, я уже сейчас, здесь два вопроса получится. Ага. Так, давай первый вопрос. Сейчас, стой. Нет, ладно, пофиг, давай сразу ко второму перейдем. Ага. То, что он попробовал, испытал то, к чему он стремился, Мгм. и у него вдруг он осознал какой-то этот, типа, Пустоту. да, и Ну. типа, и все, О, Сяхту, да, вот о, это о, было. о. и захотел уйти. О. Вот, и в эту ситуацию Мгм, опиши, мгм, как ты мгм. думаешь, что думаешь. Мисалычы, биякта азыр бир немесе, азыр бул наркы 22 наркы дүйнөдө калып кетти го. Да. Ошол болгондугу үчүн дагы бир жагынан ойлонуп кетти окшойт. Кайтыш керек эмес депчи. Мгм. Эгер ал болбогондо, билбейм, кайтпайт эле, бирок жашоосу жашап кете бермек да. Мгм. Анан типа эң жакшыга жеттим деп ойломок, бирок дальше мындай разочарование деп коет го. Орусча, кыргызчасын алып коет. Болмокпу билбейм. Бирок немеде Толстойдун бир айтканы бар да, ну типа жакшы айтат. Кайсында айтат экен, отрочество деген китеби деп экен. Короче, неме дейт да. Бир нерсеге аракет кылып атып, Мгм. анан жетесиң дейт да, Мгм. максатыңачы. Мгм. Бирок жашоодогу неме эң бактылуу мүнөттөр ошол сен аракет кылып атканга кетип аткан жол экен. Мгм. Эң башына ийгиликке жеткенден кийин Мгм. өзүңдү бактылуу сезбейт экенсиң дейт да. Мгм. Максатыңа жеткенде. Бирок эстеп көрсөң, максатыңа жетип аткандагы кыйынчылыктарың, баштан өткөзгөн нерселериң ошол эң бактылуу экен дейт. То есть ты думаешь... Ладно, не ты думаешь, да. Толстой думает. То есть, получается, те вот спортсмены, которые получают олимпийскую медаль, Ага. они больше кайфуют по тем тренировкам, которые они проводили в зале, часы, пот, кровь, слезы, которые лили, или все-таки они кайфуют с того момента, когда они удержат эту золотую медаль, например? Жо мен оюмча бул бир эле немеге болсо керекчи, мындай. Исключение катары? Миг Миг? эмес, ну типа бир определенный бир белгилүү бир убакыттын ичиге эле болуп калабы. Ага. Белгилүү бир убакыттын ичиге болот. Бирок кийин аягындачы Мгм. ошол жетишкен ийгилигин эстейт дагы. Типа мен алтын алганыны үчүн сүйүнбөйт да. М. Ошо алтынга ушунча кыйналып, неме кылып Мгм. жеткенине неме көрөт го дейм да, мындай. Мгм. Баалуу көрөт го дейм да. Вот мен тердеп, иштедим, аракет кылдым, күнү түнү тренировка кылдым, анан алтын алдым дейт да. Фигня. Жөн эле алтын алдым главное дейт. Вот я тебе из своего опыта говорю, вообще не спорт, вообще не изи. Мгм. Кайфуешь именно с результата. С пути вообще не кайфуешь. Жок. Нереально кайфовать с пути, да? Ооба, кылып атканда кыйын болот. Да. Болот. Бирок сен бүткөндөн кийин карайсың да. Не, я вот помню, допустим, достигал каких-то целей. Ага. На пути, ну, вообще нелегко было. Ооба. Но уже когда там оказывался, Мгм. я думал, как же хорошо, что все вот это закончилось, и я кайфовал именно с результата. Типа, вот это результат есть. Окей, мына кара. Сен бир жыйынтыкка жеттиң деп кой. Ай, Анда ошол жыйынтыкка кыйналып жеттиң, туурабы? ну, Анан кийин көрүп туруп результат үчүн сүйүнүп атасың, жыйынтык үчүн. да. Эгер сага кыйналбай туруп эле ошол жыйынтык келип калса, мынтип эле келип калса, кийин сүйүнөт белең. Сейчас, стой. Ну, Да. Да? Мисалы деп кой, сен спорттон олимпиадага катышып атасың. Слушай, вот смотри, ты... Спорттон олимпиадага катышып Не, атасың. подожди, нет, давай вот так вот скажем тебе. Вот так вот скажем. Ой, если случайно тебе лотерея с миллионами долларов, будешь радоваться, не будешь? Ушел мне, получается. Жок. Да, случайно ну, вышло. Жок, Или жок. ты хочешь вот работать, пахать, отпахивать и потом $1 миллион получить. А что, просто билет выиграть не хочется? Да что ты гонишь? Не. Хочется, но не совсем.
Не знаю. Нормально ойланып отырғанда мен мына бұны немеден айтып беремін саған. Грин карта бар, А, Грин карта тапшырдың ба? нет. Тапшырғың келеді? Неге? Как-то не вижу смысла. Мына бияқта білбегендерге грин карта деген бұл Америкаға лотерея болады. Паспорттың данныйларын толтырып эле тапшырып коесуң. Анан лотерея менен утқан адамдарға Америкаға виза берет. Анан ал жакта иштеш, кийин гражданство алыш оңой болот да. Кыскасы, Америкаға барыш бардыгыбыздын кыялыбыз, бардыгыбыздын. Мен мындай колдонгон тырмакчада деген. Билбегендерге тырмакчада деген өтмө мааниде. Биздин кыялыбыз десем, демек биздин кыялыбыз деп атышат, Вот. Грин картага эмнеге тапшыргым келбейт? Биринчиден мурда бир жолу тапшыргам. Кийин болсо, кийинкилеринде тапшыргым келбеди. Кийин ойлонуп көрүп туруп, неге тапшырбай жүрөм десем, грин карта чыкса, мен Америкага барсам, даже таксист болуп иштесем, КамАЗ айдасам, стройкада иштесем, бүт кыйын жумуштарды кылсам дагы, ал жакта Кыргызстанга салыштырганда көп акча табам. Анан Кыргызстанга жакшы квартирамды алып, үйүмдү куруп, байып кетсем болот. Бирок бул мен үчүн кийин 50 жашка чыгам, 60-70 жашка чыгам буюрса. Анан ойлонуп көрсөм, мен жашоомдо неге жетиштим дейсиңер. Мында карайсың дагы, шуга жетишмин. Бирок эмне кылып жетиштим? Мага грин карта чыгып калды случайно. Анан мен жетиштим да. Түшүнүп атасың? Эгер сен грин карта чыгып калып, Америкада орточо адамдын жетишкендигин эле көрсөтсөң, жашоосун, кадимки орточо, даже слабый адамдардынчы. Анда бул сен, бирок сен Кыргызстанга салыштырса, байып кеттиң да, өзүнчө эле ийгиликтүү болуп кеттиң. Хорошо, а если бы сен ушел ли грин карта менен, но ты бы не был бы среднестатистическим человеком в Америке, а там бы тоже был бы богатым? Вот, анда жакшы. Вот, мага жагат. Эгер мен грин карта менен барып, анан А ал если жакка бы ты- көтөрүлүп кетсем, Хорошо, а если ты без грин карты здесь, в Кыргызстане, разбогател, но по сравнению с Америкой ты средний? ну тогда лучше. Лучше, чем Лучше, если чем ты получил грин-карту, грин-карту, тоже пошел. среднестатистический человек. Американец. Это прям как соотечественники, да? И вот поехал в Америку, стал там средним, но здесь стал богатым. Типа относительно этого, хотя результат один и тот же, но ты предпочитаешь разбогатеть здесь. Здесь. Добиться чему-то здесь. Не үчүн? Не үчүн дегенде сен биякта чоңундай жылыш көрсөтүп атасың да. Анан случайно эле жашооңда бир грин карта чыгып калып, анан ошону менен кайта жашаган болсоңчу, мисалы неме жок да менин оюмчачы. Слушай, а по-моему, ты усложняешься. Жок. Мисалы мен бул менин көз карашымда да. Да. Бир адам Америкага грин карта менен барып эле, бирок Америкада орточо же эч нерсе результат көрсөтпөй эле жашаган болсо, неменчи, мындай реально айткандачы, ну типа жаман көрбөйм, бирок неме эмес да, типа Кыргызстанда адамдар көрүшү мүмкүн да, Америкага жетиптир, болуп кетиптир деши мүмкүн да. Бирок андай эмес да. Бул менин көз карашым. Сен болуп кетти тоже мындай равно. И в этом еще один смысл добавишь, да? Потому что, может, не все поймут, что это значит. Хорошо. Түшүнөт окшойт. Хорошо. Вот. Сен эмне деп ойлойсуң грин картаны? Да я вообще по жизни, типа, зачем искать сложный путь, если есть легкий путь? В смысле? Если оба пути ведут к одной и той же цели. И? Зачем выбирать сложный путь, если есть легкий? Я так думаю. Да. Типа. Ну, естественно, по идее, да? Ну да, мне кажется. Бирок, не, ну здесь опять-таки правильного ответа нету. Да, здесь каждый смотрит. Арким өзүнүн көз карашымен карайт. Да. Кийинкиге өтөлөлү, а? Да, самый дерзкий. У тебя есть? Нет. Давай я тогда. Бүгүн менде суроолор чөтө аз. Так, жизнь предопределена или не предопределена? Вот по этому мультику предопределена, Кен. Да, я так понял. Они только... И еще сейчас, смотри, главную мысль сейчас пока не потерял, наверное. А может быть такое, что по этому мультфильму, вот он вдохновился вот этим, вот эти дети, они же там вдохновлялись. Он вдохновился вот этой идеей, но когда он пошел на землю, он стал другим человеком. То есть не то, кем он должен был стать. Может быть ли такое, вот еще вопрос, знаете, что тебе предопределено стать великим человеком, лауреатом Нобелевской премии, но ты им не стал, хотя предопределено было стать этим, но ты им не стал,
И виноват в этом только ты сам. И не стал им из-за своей лени, неорганизованности, несобранности. Может быть такое? Это второй вопрос, но его не забываем. Самое главное, вот, жизнь предопределена или нет? Как ты думаешь? Опа. Менин оюмча жашоо алдын ала белгиленген эмес. Ага. Предопределение деген орусчадан түзүп которгондо предопределение туурабы алдын ала тактап коюу да. Тагдыр деген кыргызча уже бир аз башкача мааниде кетет. Хорошо. Хотя предопределение деген неме маанинде которулса дагы, тагдыр деп которулса дагы, бирок тагдыр дегенди кээде биз бир аз ошондой эле маанинде, бирок кичине аягында бир немеси бар да, мындай. Билбейм, айырмасы бар сыяктуу да. Андан кийин мен сыйлаган бир адамдардын бирөөсү дагы ошентип айтат да, типа предопределение деп которгон неме эмес депчи, бир аз туура эмес орусчага түшкөн деген сыяктуу айтат да. Именно мааниси не так Именно дошел. маанисичи. Ага. Менин оюмча Это типа как это, да, хочешь сказать? Люди под предопределением оправдывают свою лень, лежат на кровати. Ну, мне предопределено было не пойти на эту работу. И телевизор смотрит, переключать, да? Все, хорошо. И говори теперь. Ага. Сенің ойың. Мен ошону айтайын дедим, сен толуктап койдуң. Туура эле да, мисалы бирөө жалкоолоп жатат да, анан буйрганы ошол экен дейт да. Туура, тагдырга ушул жазылыптыр. Тагдырга билбейм эмне болсун. Тагдырда мен билбейм. Бирөө неме кылып кое турган эле. Сүйлөш кыйын го негизичи, вот билем. Мен тагдырыма грузчик жаман кесип эмес, туурабы? Бирок неме кесип эмес да. Перспективный кесип эмес да, уланып кете турган. Мисалы мен тагдырыма жүк ташып грузчик болуп иштейсиң деген жазылыптыр. Жүк ташып иштеп жүрөм десең, бул биякта проблема бар да. Эгер сен айылдан туруп, эч кандай билимиң албай туруп, айла жоктон шаарга келип калган болсоң, анан ошентип иштесең, же студентсиң, же башка нерсе, чындап акча керек болуп ошентип иштесең, бул туура да. А бирок сен өмүр бою грузчик болуп иштеп коюп, анан кийин акча таап туруп, ошону үй бүлөңө эптеп жеткизип атасың да. Анан кайта эле эртең дагы барып грузчик болуп иштеп атасың да. Кичине акчаны бир аз болсо дагы арттырып калып, жаңы иш баштайм дебей же ошол жерде көтөрүлүштүн жолун издебей жүрсөң, анда сен буга татыктуусуң дегендей эле бир мааниде. Жок. Не, ну это хорошо, да, но это очень было бетке прям ты сказал. Мен оюмча ошондой окшойт да. Септенде баары аракет кылыш керек го дейм, да. Я согласен с тобой, да. Но я согласен, надо двигаться, стараться, переть как танк. Бирок ошончо аракет кылып атсаң дагы болбой атса, бул неме эмес. Простительно, да, кечиримдүү деп ойлоп атам, да. Да, ну негизи бить до победного конца. Надо идти к своей цели. Да? Эме айтат го, типа, сенде кантип немең жок дейт да, типа, акчам жок деп атасың, жакында окуп калдым, кроссовкаң барбы дейт да, пут кийимиң барбы дейт да. Бар, анда муну каяктан алдың? Значит, сенде акчаң болгон деген сыяктуучу. Эптеп болгон, значит, кийинкисинде дагы эптеп болот. Анан ошонун чекесинен эптеп бөлүп калсаң болот дегендейчи. Какую-то часть. Сенде 24 саатың бар, 24 саатыңды эшектей иште. Сенде 1 минутаң дагы депрессия болуп атсаңчы, сенде депрессия болуп аткан убактың бар экен дейт да. Сен депрессия болгон убактың болуш үчүн биякта иште, одан чыгып бияка иште, одан чыгып бияка иште, кечкурун жаның калбай төшөккө келип туруп тап өчүп кал. Эртеси күнү тур дагы ошол иштериңди кыл. Эгер сен ошондой кылып иштеп атсаң, анан ешкандай результат болбой атса, анда. Ну это, я думаю, ну вот, мне так кажется, если ты так пашешь, там и не может не быть результата, там обязательно будет результат, и будет очень хороший, мне кажется. Не иш кылбап, по-любому тапсаң керек. Да, нормально, мне кажется, да, тура, согласен. А оттуда эти деньги надо инвестировать, например, в себя можно, курсы. Вот, я знаю пример, у него нет образования, ничего, он просто закончил курсы, а вообще так было, по-моему. Он пошел, главное, женщине, которая преподавала, и сказал: выдайте за меня вашу дочку. Я стану, там, кем-то сказал, директором. Так посмотрел, да, ты кто, Депчик? У него ни образования, ничего. Он вот эти курсы полностью прошел, там несколько, много, достаточно курсов было. После этого устроился на работу, по ступенькам взял, и в конце, я не знаю за какой период, он стал финансовым директором. Чисто на курсах поднялся. Вот так вот. Вот это воля, вот это желание. Выпахался. Ну, она это как мотивацию нам рассказывала.
Кыргызстанда болгон окуя экен, Да, это Сен здесь финанс курстарга барып жүргөнсүң. бухгалтерский учет. Бухучет. Да, бухучет. И отсюда хочу сказать последнее. Смысл еще этого мультфильма был, мне кажется, знаешь, в чем? Жить настоящим моментом, да? Аягында бой дедің ғой сен баягы акыркы фразада. Не дедің? Это когда ему женщина это сказала или нет? Не, вообще в конце, негізі. когда он это неме деді ғой. Ең аяғында не деді екен? Ең аяғында жить, короче, не деп атады. Мен жаздым эле ғой. Мына каждый ее миг дейді да, миг жизни. Да. Проживу сполна деді ғой. Да. Өзінше де эшиктен тез шығып келеді. Да. Ең аяғында. Да. И твой вопрос какой ты задал? Ну, типа, мен шоны айтайын деп атасың ғой дегенде, немен смысл деп, мультфильмнің смысл деп, Жить сейчас, да. Сейчас, Не надо, типа, там смысл был, не надо искать свое призвание, там, вот это все. Просто живи сейчас. Ар бир моментте жаша деп атат. Да, да. Вот, ошоны туура айтып атасың. Мисалы, призванияңды издебей эле кой дегенчи. Баягы немелердин бирөөсү, биттаси, баягы тарбиячылардын биттаси деп коелук да. Баягылардын бирөөсү, мен ата айтып атам. Жаш балдардын бирөөсү, ошолордун тарбиячылардын бирөөсүнөн жо сурады го, неме депчи. В чем была искра немедин депчи. 22-нин искрасы эмне болчу десе, искра деди го, типа I don't care дегенде эле мен аны неме кылбайм деп койду, майне албайм. Бул мындай по идее жоле процедура сыяктуу эле дегендей майндайт окшойт. Ар бир искраларын толтуруп анан түшүп атпайбылар. По идее не имеет значения деди окшойт. Искраларычы. Ошентип эле силер болсо наставниктер бүттүк нерсени татаалдаштырганы, любить и усложнять. Все это деди да, кыскасычы. Смысл был, посыл был такой, можно сказать. Ал жакта болсо типа искра деген нерсе жок, призвание деген нерсе жок. Главное, сен кайсы иште болбой, кайсы жашоодо жашабай, ошону толук. В этом моменте живи, выжимай максимум из этого момента. Шундай окшойт. Это как этот, я вот сегодня, какой день недели? Сегодня, ну уже сегодня уже среда, тут перевалило за полночь, поэтому среда, эсептейлик. Сегодня, кстати, в Бишкеке будет до плюс 14 градусов тепла, обещают. Это... Днем, да? Да, днем в Ирусе говорят. В субботу, то есть получается сейчас сегодня среда, вторник, понедельник, воскресенье, ну, грубо говоря, 5 дней назад, в субботу, короче, я на йогу пошел. Да, и это нам, что-то к нам в зал пришел этот... Мастер этот провел по йоге. И вот мы сидим, короче, и он этот делает. Ну, началось вот весь этот процесс йоги, да. Короче, у человека, помнишь, ты говорил, что по квантовой физике человек состоит из энергии. Это кванта или это физика? Не, квантум. Это квантум? Да, квантовая физика. Не, вот это же вроде физика, просто то, что мы из атомов, вокруг электроны, а внутри атомов нейтроны и протоны. Ну, физика, химия. А вот если сейчас и это размельчить, ты говорил, мы состоим из... Квантовых частиц. Квантовых частиц. И, короче, в самом конце это все раскладывается в эти энергетические волны. Вот. И вот эти штучки, он говорил, типа, у нас есть вот по человеку идут их где-то 7 штук по телу идет. И они называются, оказывается, этими чакрами, что ли? Ну, это интересная тема. И вот сидим, короче, а я с этим в жизни никогда не сталкивался. И вот мы сидим, разминаемся, вот эти позы, вот эти принимаем, растягиваемся. Жесткое напряжение. Но в то же время я чувствовал, как это в самом конце, как будто весь негатив, какое-то сжатие, которое было, оно как будто взяло и испарилось. Это было. И самое, что это... Суроо упражнениялар неме болчу, мен көзүм жабып көрүп калдым. Да, упражнения. Физически активнейрак бол. Не то, что активно. Жамда эле отургуңар. Нифига нет. Кыймылдар. Да, еще как. И этот, причем 3 подхода было, скажем так, и 3-й самый жесткий был. И этот, в самом конце мы 10 минут просто лежали неподвижно. Просто легли и так тупо 10 минут лежали.
не двигали, глаза не открывали, просто лежали. Я даже успел уснуть в этот момент. Сон увидел. Суть в чем? К чему веду? Он берет и говорит, как из кунг-фу панды прям. Не думайте о прошлом. Окей. Ты говори, это. Да? Я веду тройно. Да. Не думайте о будущем. А сзади еще там с телефона мелодия играет, вот эта такая медитационная, либо звуки природы. Слушайте каждый звук. Слушайте музыку. Слушайте мой голос. Слушайте звуки вокруг себя. Он даже так и говорил, то есть я сейчас пытаюсь его спроецировать его голос здесь. И потом говорит, короче, не думайте о прошлом, не думайте о будущем. Живите настоящим, он сказал. Будьте самими собой. Да не проканает. Тамаша. Ты жестко, нормально прям. Он говорит, он что сказал? Живите настоящим. Вот этот посыл был. И вот все про это говорят, и я нифига не понимаю, что это значит, да? Живи настоящим. Это в смысле жить настоящим? Ну, честно, я не понимаю, допустим. Это как живи настоящим, там, типа. Тоже по-философски это как-то? Или нет? Эмес сияқты окшойт эми өткөндү ойлой күн өтүрө бербей деген сыяктуу эми түшүнүктүү эле да туурабы көп келечектен көп ойлонбо өткөндү көп ойлонбо азыр максимум жаша деп бирок бул туура эмес түшүнүп алсаң жоопкерсиздикке алып барат да туурабы келечектен эмне кылышыңды билбейсиң уже планың жок не десе мен живу настоящим азыр күнүмдү жашайм моментимди убактымды жашайм депчи бирок немеси бар да мисалы неме дейт го жашоолук энергия жашоону толук энергия менен жашоо деген маанидечи бул дагы маанилүү да мисалы кээ бир адамдарды көргөндө мисалы немеде реально көрөсүң да өзүндөй жыргап жашап атат да өзүнүн жашоосунан кылып аткан ишиненби мындай кайфовать этип жакшы неме кылып атат да өзүнө жагып атат да аны көргөндө сен дагы неме болосуң да энергия аласың заряжаешься ошол сыяктуу окшойт дегендейчи эми бирок по идее була айтып коюша болмойт да негизи кылыш кыйын болсо керек деп ойлойм стопудово да. А потом еще в мультфильме, помнишь, когда он вот так вот играет, погружается? Астралга киргенде? Да. Это же называется же как-то термин войти в поток. Войти в поток. Помните, называется? Войти в поток, ты как бы ничего не замечаешь, ты вот в этом деле. Да, вот ты сейчас и здесь чисто этим занят. Вроде есть такое. Ну, я в учебе пробую это использовать, тоже не понимаю, как используется, что это. Менимче сен ошого немеде кирсең керек, тренировка кылып атканда. Типа бир момент болот, бүт жок унутуп кетесиң, немеге кирип кетесиң да. Базара нет, может быть. Вот, это. Я даже не задумывался. Но есть моменты во время этих, да, ты вообще не думаешь ни о чем. Ты там вот. Можно. Да. Мен дагы бир кызык нерсе эстеп кеттим эле. Так. Неме экен? Медитация бирок реально жардам берет. Жардам берет эмес, бирок кызыктуу эле да. Не, мне кажется, помогает. То есть неменин мисалы бул народная медицина катары дагы эле эсептеп койсо болот окшойт. Да, мне кажется. Мисалы белгилүү бир кыймылдар биздин немелерибизде мисалы допустим желкебиз катып калат да. Көп неме болбой. Биз кыймылдаган менен кээ бир булчуңдар бар, ал жака биздин немебиз жетпейт. Специальный бир неменин движенияларды кылбасак, упражненияларды, көнүгүүлөрдү кылбасак, ошол жака жетпейт да. Йогада ошолорду кылганда ал жерлер ойгонуп атат да. Да. Ойгонгондугу үчүн дене өзү ачылып, кан айлануу жакшы болуп, кычкылтек бардык жерге жетип, чакра открывается. Чакралар ачылып атат деген маанилүү да. Мен өзүм эжем бар, враччы, эми бир тууган эмес, тууган эжем. Ошол дагы айтатты да, биз медицинаны батыштын медицинасына көп неме болуп калдык депчи, басым жасап калдык депчи, бирок немеде медицинада да билбеген нерселер толтура, туура эмес нерселер толтура деп атат да. Ал өзү медик академиянын эң алдыңкыларынан болуп бүтүргөн, өткөндө дагы ошондо болуп өткөн, күчтүү билет да, мындай эле отура эле диванный эмес дегендей да.
Как мы, да? Бизде эмес да күчтүү. Да. Анан кийин ошол айтат, медицинада дагы восточный медицина маанилүү эле дейт да, чыгыш медицинасы. Мына Кытайлардын аркага неме койгондору бар го, мынтип Иголки? иголки анан да Вот эти. ошондойча бир Да, нерселерди да, коет, да. анан сүлүктөр менен неме кылдырат. Это эти? Мгм. Пиявка? Да. Ага. Ушундай нерселерди мен ойлогом, эми жакшы эле, бирок медицинага мына врачтар кылган нерсеге жетпейт деп ойлогом да. Да. Бирок эжем айтат, алар деле неме депчи, маанилүү депчи. Врачтар бүт немени кылабыз депчи, мындай. Рискке барбайбыз, точно эле кылабыз. Анан белгилүү бир немеге багытка кирип кете беребиз депчи. Мен деп ошондой кичине ойлонуп калдым да. Ата мисалы мен ичим ооруса, мен неме дарынан көрү, бир чөп дары пайдалуу десе, Смотри, менде бир суроом бар. Он работал, да, надеюсь? да, Уф. Ага. иштеп атса керек, мен билбейм бирок. Ну вот на смартфон стоит. Теперь все. Потом? Суроо барбы? Уже забыл, да? Не, ты же рассказывал сейчас. Да. Вот, мисалы мен сага суроо берейин. Сага суроо дары бар деп кой. Дарыны ичиң ооратат. Сенде үйдө кадимкидей таблетка бар. Анан кийин сага дагы бирөө айтып калды, мына чөптү сууга кайнатып ичсең дары болот деп. Да. Кимисин кыласың? Чөп. Чөптүбү? Да. Мен мурда немени кылат элем да. Таблетканы. Неге дегенде, по-любому таблетка бул уже канча немеден өттү да. Чын эле ученыйлар изилдеп өттү, таасирин эсептеди, анан болду. Дары болсо табигый, бирок сөзсүз жардам берет деген гарантия жок депчи. Это типа койдун майындай. Койдун майын бүт кошпой бергендей да. Анан кийин мен дарыга көп маани берип, чөпкө слишком аз маани берет элем да. Кийин врач менен сүйлөшкөндөн кийин, врач эжем менен кичине көтөрүлүп калды дары. Бирок неме, чөп дарыга жете элек да менин немемде, өзүмдүн стандартымда. Мен баары бир народный медицинаны эмес, немени тандайм дегендейчи. Азыркы научный медицинаны. Да, но единственное еще мен уккам, типа, если эти таблетки что-то лечат, они в то же время что-то портят. Деп уккам. Бирок чындап алганда баардык тамактын дагы зыяны бар. Вот. Негизи. Бирок таблетканын риски көбүрөөк, себебинде Нет, таблетка именно целенаправленно бьется, говорят. Целенаправленно дегенге мен ишенбейм бирок. Ишенбейсиң? Ооба. Себеп дегенде кара, вакцинанын зыяны дейт го адамдарчы. Вакцина зыян эмес да. Доказано эмес, эч жакта дүйнөдөчү. Эми прививка деп атасың? Прививка. Ну как не доказано, смотри. Кара, сен вакцинанын зыян экенин доказать этсеңчи, миллионер болгуң келеби? Негизи. Да. Ооба. Америкада, Кореяда, Японияда, Россияда профессорлор барбы? Да. Миллион профессор бар. Алар бай болгусу келеби? Да. Бай болгусу келет. Эгер алар Россиянын вакцинасын алып туруп, зыян экенин доказать этип туруп, Америкага барса, эмне кылат эле? Америка аны колдоп, коштоп, баягысын көрсөтүп, анан беркиге Нобелди берип, миллион долларларды берип, популярный адам болуп кетет эле. Американын вакцинанын зыяндыгын бир орус далилдеп койсо, герой болуп кетет эле. Кытайдыкын бирөө далилдесе, герой болуп кетет эле. Но это же все в целом относится эмеге фармкомпанияларга. И это все бүт баары эле бизнес-то. Баары бизнес, бирок фарм компаниялардын дагы бири-биринин арасында булар мамлекеттик фарм компаниялар. Ну, типа мамлекет арасында бири-бири менен урушат, талашат. Арасында Мне кажется, это мне кажется, там есть основные парочка главных, которые мамлекеттердин ичинде, это просто эти, как же, субкомпании. Это как эме. Вот у нас вроде есть свой банк в стране, но если ты их посмотришь, их вроде как это называется, реквизиты, что ли, они все ведут либо в Германию, либо в Америку. И ең главныйлары ошол жерде турат, да. Я думаю, то же самое здесь с фармкомпаниями. И, возможно, я не утверждаю, мне кажется, это просто большой-большой бизнес. И, допустим, я слышал, типа, от ВИЧ, от рака, от многих этих вещей уже лекарства были. Но потом что-то с этими людьми, что-то не то стало. И насчет вакцин, я не знаю, можно ли это доказать, может и не все. Но мне кажется, можно наблюдать за последствиями. То есть много детей после этого, например, там, рождаются с какими-то заболеваниями, или какие-то отклонения есть, там, здоровье повреждено. Может быть, да? Конечно, я не знаю, там, я лишь думаю.
Бул дагы неме тема го, эме? Тоже. Нузу. Да, здесь надо тоже так. Тема бул биздин видеого бир аз кирлей турган чагыктарда болуп кетет, бирок көрөбүз. Керек эмес болсо. Кайчы. Кайчы. Анда, что, закругляем, нет? Видео берсек дагы болот. Сенде маанилүү неме калбаппы? Мен бир эле немесин түшүнбөй калдым. Ай. Сен дагы түшүнбөй калдың. Мен сени көрүп атканда аркаңда отургам. Окшойт да, түшүнбөй калдың окшойт. Неме деди го? Өзүнчө эле баягы квартетте ойноп чыкты. Ай. Чыккандан кийин мен жото башка нерсени күткөбөм деди да. Ушул эле десем мен сага бир окуя айтып берейин, притча айтып берейин деди дагы. Притча, Андан кийин ну... айтты. Бир балык бар. Ал балык болсо мудрый, акылман, данышман балыктан барып сурады дейт да. Океан деген каякта депчи, Океан деген эмне десе, биз мына океанда жүрөбүз деди балык. Акылдуу балык. Антса айтты да берки, жок биз сууда эле, бул суу го депчи. Мен океанды издеп атам деп. И я тоже ушел. Что-то... Нет, знаешь, там смысл какой был? Знаешь, как кажется, возможно. Типа, мы очевидных вещей в погоне за чем-то не замечаем. Понял. Походу так? Анда неме да, типа, очевидный вещи деп атпайсыңбы? Көзүбүзгө көрүнүп эле турган нерселер, баягы айтты го, 22 неме кылганда. Может, менин призваниям, мага кызыккан нерсе неме болсо деди го. Жүрүш. Билет этиш, айланып жүрүш, анан кийин болсо дагы эмне айтты? Там на небо смотреть. Асманга карап отуруш, анан дагы бир нерсе, может, менин призваниям ушул десе, жок айтты го. Камон, типа, койчай бул деген обычный жашоо, призвание деген музыка, призвание деген спорт, призвание деген... Но это Джо, это думал так, пока не осознал. Ошондой окшойт да, анан аягында берки посыл сен айткандай, типа... Maybe, может быть. Караканау. Караканау. Каракана, майли, каракана. Вот, аяктачу сөздөрүң барбы? Аяктачу сөздөрүм, менин оюмча бул видео темадан көп алыс кетти. Бирок, кандайдыр бир деңгээлде негизи ушундай болот деп ойлоп атам да. А ты знаешь, мне как кажется, может, мы и не по мультфильму, но оно имело прямую связь с мультфильмами. Анан кийин болсо, бул форматты көрүп аткандар болсо, биз реально бизге жагып атат, менин оюмча. Кайфовать этип эле сүйлөп атабыз. Да. Анан аягына чейин чыдап уккан аз эле адам болот. Тем более этот ролик. Бир саат болду. Да. Вот эти надо будет кусочками и заливать в Инстаграм, мне кажется. Буйруса. Окей. Сенде, акыркы сөз. Акыркы сөз. Слушайтесь родителей. Родители, да, это все. Ошондой. Даже знаешь, даже вот в этом вопросе, я думаю, здесь правило есть, типа, яйцо курицу не учат, да? Но все равно свою голову нужно иметь, да? Сен айткандай, типа, если есть у тебя конкретные аргументы, надо говорить с родителями, обсуждать, толкулап. И там, я думаю, в этом диалоге между родителями, возможно, даже спор будет, дискуссия. Там придете к истине, думаю, да? Спор болуш керек. Негизи, да. Там зарождается истина дегендей.